Ушул жогоруда көргөн Ташарабаттын аркы бетиндеги Торгарт, Тоюн Терек деген айылдан туулуп өсүп чоңойгон баламын. Ооба, эми жогоруда агайлар, окумуштууларыбыз, тарыхчыларыбыз сөз сүйлөдү. Алардан кийин биз сөз сүйлөгөнүбүздө биз уят. Аныбар Байтур деген кытай кыздарынан чыккан чоң тарыхчы ушу Сопу атабыз жөнүндө изилдеп, бир материалын айткан, бирок аны кийин айтып берейин, убакыт тардыгына байланыштуу. Азыр эми өзүмдүн баягы укса кулактын кужуру канбаган, көрсө көз тойбогон кадимки ушул улуу манасчы Сагынбай атабыздын касиеттүү кочкор өрөөнүндө мен Манастан үзүп айтып берейин. Андай болсо, Каныкей энебиз баягы «Билгенге Манастын ашы, билбегенге Семетейдин тою» деп, Бухарда атасы Темирхан 18 күн той берет дейт. Тойго толгон эл келет дейт. Ошондо келгендерден Геукан кан зайыбы Каныкей энебиз: «Ушул быйыл тай тору 60 асый болду эле, төлгө кылып чаап көрөйүн, чыгып калса тай тору ушул эки Бухарга, Сегиз хан элине байгесин камчыга ченеп тегиз бөлөйүн да, чыкпай калса, мен шорду ошондо ажалдан гана өлөйүн» деп, ошондо каралуу энең Каныкей көңүлү жаман бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, калкалдак деген кайран куш кайрылбай учкан талаадан коркуп турат курагыр, ошо карындан гана чыккан эй баладан. Ай, караңгы түн эле, түн эмне болот деп, артта калса тай тору, капырай эркин жаткан элимдин күн эмне болот деп, ошол кезде энекең көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, карагаттай кайран көз камчы бою жаш кетип, көдөнө сындуу кайран көз көлдөк көлдөк жаш кетип, кайран Манас өлгөндө атадан калган сан дүйнө, айкө көбөш эки арам, чыйбыт кочкор төрт арам, Арбай Көлбай алты арам, киши камчыга ченеп бөлгөндө бердемчинин бүгүнө эремиңдин дүрбүсүн бир кереги тиет деп, Алла келген эмеспи? Ошондо карасаң, аттуу куста Бүлүкбай алең көкар салдырган, ичин алтын ашаган, жакыр таштан жардырган, жону көздөй салдырган, жолонго алдырган жолборсундун чоң дүрбү сонун абайга балыктыр. Ошондо энекең акочу оозун бурду эле, ошондон аттарды гана карап турупту. Капыра карасаң, өзгөнү илбей, кара баскан тай тору кайсы экенин билбей, белгилүү жан эле менин төрөм өлгөндө кактагандын аңошой аксакалдын абакең башыны жерлеген, ашы пенде жеңбеген, чечтөбөнү жерлеген, чеши пенде жеңбеген, ошой аттан олуя асага берген мал эле. Ас инсандар келгенде капай 60ка толду эле, ушул быйыл жаныбар 60 асый болду эле, бул эмне болду деп, дүрбү салып карасам, байкалдаган кара тоо көрүнгөндө көрүнүп, көрүнбөсө көк туман күз тумандап көрүнүп, толгой болгон болчукта, оңурайган тумшукта, ошондой келе жатат кашайыр темир 60 гана аттың. Ошондо соңунан ошондо калкалдап деген кара куш кайрылбай учкан талаадан коркуп турат курагыр, карындан чыккан баладан кайран энең Каныкей кара тумбашка түшкөндө, кайрат кылып энекең чубуругун имерип, чын көзүнө жиберип, буланан калган дүрбүнү коркуп көзгө жиберип, ошондо карасаң, сарадырма курчукта, салган тонун тумшукта, көрүнүшүнүн жонунда, кара талаа боюнда келе жатат союлур 30 жылдан соңунда көк балага жүз турушу капай сүрөп алган көрүнөт, оңолгон катын 12 чолго жетелеп, ошондо токтогону. Ошондо карасаң, асман менен жериңдин төбөсүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн төбөсүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн шебересинен бүткөндөй, аңырайган ачубай капайган кумунан бүткөндөй, кыймылдаса кара жер кыранынан аспа турган канынынан бүткөндөй, оягынан аты дүк өтүп кетти да, аты деп өзү сүрөп алыптыр. Ыяк жагын карасаң, жызары талдар сайдырган, сабалтынан жасаткан, тагып алган бежинде. Ошондой бир эки Байызкандын Алмамбет аяшымдын аты деп, урмага аты деп өзү сүрөп алыптыр. Ыяк жагын карасаң, ба дегенде козунан бата түшкөн кайыптан Бакай атам улуя келинимдин аты деп, күшөсүнүн аты менен күшөлүп алыптыр. Ыяк жагын карасаң, чыканакта калбаган, чырын уйку салбаган, атка жеңил тайга жакта болбосо, улакандын эсиги жигитенин аты деп, урмага аты деп ошону да сүрөп алыптыр. Ыяк жагын карасаң. Курабыз тон кийген, буурасындуу ат минген, карап турсаң, жанагы кыргыздардын кураны, апалганы, чубагы, азамадан малы жетпеген, адам түгүл чубакка Ыбырай Арыстан тешип өтпөгөн атын деп, ошону булар сүрөп алыптыр. Эми буяк жагын карасам, ат бүдүрүлүп турганча, 60 акын бир тарткан тудун селек оозунан, тумсу чугур бозунан, бузеңекенин аты деп, ошону булар сүрөп алыптыр. Буяк жагын карасаң, адам көрүп денеген, баягы башын жердеген, аш менен жеңбеген, чечмөгөнү жердеген, шериш менен жеңбеген, бош аяктан олуя, төрт олуя кой берген, бул келинимдин аты деп, бир кабылан ат менен ошондой кери кара сүрөп алды дейт.